Путинди жанынан вообще көрө элекмин, бирок Россиядан үй сатып алгандарды мен дайыма көрөм. Если вы из Кыргызстана и хотите приобрести себе квартиру в России, то тогда эта информация именно для вас. Эгерде сиз Кыргызстандан болсоңуз, Россиядан кантип үй алыш керек экенин айтып берем. Известная компания KG «Недвижимость» купила уже более 600 квартир для наших кыргызстанцев. Таанымал компания KG «Недвижимость» уже 600дөн ашык кыргызстандыктарга үй алып берди. Основатель компании Нарматова Самара за долгое время доказала многим, что работает честно и безопасно. Также KG «Недвижимость» сотрудничает с 25 банками и работает по закону Российской Федерации. Можно этот по своими словами? Мгм. Короче, бул брат туура эле айтып атат да. Жана KG «Недвижимость» тин основатели этот Нарматова Самара Россиянын мыйзамынын негизинде так иштейт экен, анан 25тен ашуун банк менен иштейт экен. Прикиньте, Нарматова Самара, он вообще то красавчик. Не сомневайтесь, вот уже несколько лет благодаря KG «Недвижимость» уже много семей стали счастливыми обладателями теплых, уютных своих квартир. Звоните. Короче, бул брат мындай деп атат да: мына кыргыздар көп эле үйлүү болуп атат KG «Недвижимость» аркылуу, вообще сомнение кармабай калат деп атат да. Этот уютных дейм. Жайлуу. Жайлуу, уютных, живите ярче, громче. Вольная федерация, звоните.